Салам, Суперкейдж порталының көрермандары. Екі күннен бері Бишкек шарын, тұрғындарын жана қонақтарын көй-көй болған, бұл маршруттық таксинен қаттамға шықпағаны болды. Бүгінгі күнде дағы бұл мәселе шешілелік. Шар тұрғындары қандай көй-көйлерге түшіп болатқандығы туралы біз бүгін шарға шығып, шар тұрғындарынан маяк алмақшығыз. Біз менен бірге олыңыздар. Менен бұға қаршымын. Себебі маршрутқа қарапайым ел түшеді. Қарапайым елдің зарплаты көтерілген жері жоқ. Ал байлардың капиталы көбейсе көбейіп жатқандар, ел үшін мен он сом болып эле турганы жакшы. Анан мен ушул боюнча бир ойду айткым келет. Бишкек шаарында Кыргызстан борбору болгондон кийин эч жактан бери троллейбус жүрөт, экологиялык жактан таза. А бирок ошол троллейбустардын жүрүшүнө дагы ошол маршруткалар абдан жолтоо болот. Ошон үчүн борбордук бөлүктөн ошол жок дегенде маршруткалардын санын 50% кыскартпаса экология да таза болмок. Дизель, мисалы үчүн, Европанын айрым шаарларына дизель менен иштеген транспортту киргизбей калды да. Дизель эле эгемендүү республиканын борборун таза сактасак жакшы болот эле деген ойдомун. Анан эми алар деле ойлойм, алар деле каачылыкка албагандыгын мына депутат айтып атпайбы. Аларды айдоочулар эмес, анын ошол эл ташыган бутиктердин эмелери, ээлери чыгарып аткан забастовка деп бир жумалап. Эмне үчүн ошол элди ойлогон адамдар ушундай кылабы? Наоборот, арзандатып ташыбайбы элди, жумушка шашып бараткан элди? Ошон үчүн азыркы могу машина айдоочуларга даразы болуп атам, бекер ташып жеткирип атат, попутный түшүп кеткиле деп элдерди алып кетип атыптыр. Бул аябай жакшы көрүнүш деп ойлойм. Эки ай болду айдап жүргөнүңө, мына баары жакшы. Баардык иш үйрөнүп алса болот. Он 15 сомдон болсо туура эле деп ойлойм, анткени азыр барчо кымбаттап атат. Маршруткаларга дагы тиричилик керек, алар деле бала чака багат. Анан 10 сом деген азыр ажатканага барсаң деле ажатканада деле 10 сом болуп атпайбы? Азыр 10 сомго деген эч нерсе деле келбейт. Менимче туура эле болот деп ойлойм. Элдин чөнтөгү, конечно, көтөрбөйт, бар жок нерсе кымбатчылык, бирок маршруткаларга дагы бир аз кыйынчылык болуп аткан үчүн мен деле кез кезде маршрутка менен жүрөм, бирок жумушка жолдошум машинасы менен келебиз. Көбүнчө эле өзүбүздүн машинада жүрөбүз. Анан негизи эле сизге азыр билинбей эле көп, э? Мага көп деле билине элек азырынча. Мындай элдер, пенсионерлер, кишилерге акыбал кыйын болуп атат. Ушул 120 депутат ушу элдин каражатын ойлобойт, индивалидтер жүрүп атат. Бул Алладан коркушпайт экен, бир Кудайдан коркуп мындай элди ойлоп. Азыр кимге эч ким айлык жок, эч жерде иштебесек. Кече күнү бүгүн кыйналып ушинтип жолдо жүрөбүз. Улам мынан таксилерге түшүп атабыз, акчабыз болсо калган жок. 15 сомго көтөрүлсө кандай карайсыз? Мейли, мейли 15 сом болсо деле жүрүп турган жакшы экен. Мейли, бензин кымбат, алар да түшүнүш керек да, аренда кайдашат, бузулат, запчастьтери кымбат. 15 болсо деле мейли, мен мисалы үчүн каалоом ошондой. Өзүңүз келип кеткенде азыр кайсында эмне кылып кетип? Азыр такси менен келип кетип атабыз. 50 сомдон 100 сомдон киши чогултуп алып кетип атат. Бул жерде дагы экинчи автобус келди. Биякта деле ошол эле көрүнүш. Кишилер батпай дагы калып атышат. Азыр таксисизби же? Жок, такси эмесмин. Мындай эле алып кетип атасыз. Алла ыраазычылыгы үчүн да. Кайсы жерден бери келип алып атасыз? Азыр тияк Старый Толчоктон сумга бардым, сумдан кайра Шалкбаумга бартам да. Анан Шалкбаумдан ары дальше кетем. Ишиңизге ийгилик. Алла ыраазычылыгы үчүн э. Же кандай карайсыз ушул 15 сомго көтөрүлүп атат маршруткалар боюнчачы? Анан өзүңүз эмне менен жүрүп атасыз азыркы учурда? Азыр попутный машиналар, машиналар менен отуруп атабыз, 20 сомдон, 30 сомдон, 50 сомдон төлөп. Бекерди алып кеткендер болуп атат. Бекер алып кеткендер болбойт. Болбойт. Эң аз 20 сом алып атышат. Өзүм эне сайда отурам, алам искерин акка 20 сом жөн эле алып калышат. 15 сом нормальный эле менде. Маршруткалар боюнча 15 сом, э? Бензиндер кымбаттап тур го бирок. Бир эле бизге эмес, элдин баарына кыйын болуп атат азыр. Жумушка барганга, келгенине баарына кыйынчылык туудурап атат. Эми ушул маселени өкмөт эртерээк чечип берсе жакшы болмок да. Себеби дегенде күнүгө эле такси менен барганга бардыгынын ушундай каражаты жок. Бардыгы кымбат атат, бирок врачтардын айлыгы, мугалимдердики
элдин айлыктары, пенсиялары көбөйүп эле турат, ошондой элечи. Көбөйтүктү айтат, бирок данный время анча көп элек. Анан ушул маселени эми биз угуп атабыз. Маршруткалар 19 сом болот экен, автобустар 11 сом болот экен деп. Азыркы учурда 15 сомду эме кылаптыр да, сунуш кылаптыр да, ушуну кандай карайсыз 15 сом? Эми 15 сом болсо туура эле болот го, себеби дегенде бензин кымбаттап кетти, анан маршруткалардын дагы бензини бар, ремонту бар дегендей. 15 сомго токтолсо эл макул эле болот болчу. Анан автобус менен троллейбустардыкы туура эле, анан пенсионерлер көбүнчө эле азыр автобус троллейбус менен жүрүп калбатабы. Башка эл да жүрүп атат, азыр мына пандемия болгон убагында аябай массовка болуп атат да, автобустардын баары тыгылыш, киши көп, анан кантип пандемия жукпайт, кантип мындан жукпайт? Эрежелер сакталган жок. Бул дагы эч кандай эреже сакталган жок. Буга өкмөт абдан мындай серьезно караш керек да, себеби оору көбөйүп атпайбы күндөн күнгө. Анан моунтип биз тыгылып атсак кандай оору көбөйбөйт? Бул туура эмес. Ушуну эртерээк чечип берсе жакшы болмок да, мына эл эки күндө эле кыйналып кетти. Азыр баары эмеге баасы көтөрүлүп атса, булардыкы да эме, буларды да түшүнүш керек да. Туура эле деп ойлойсуз э? Ойлойм, туура. Өзүңүз жумушка, үйгө эмнелер менен кетип атасыз кечинде? Үйгө кандай болуп атат? Бизде кездейбиз, эмне машина бар, кезде маршрутка жок убактыда автобус менен кетип атабыз. Бензин, солярка баары кымбаттап атат, и как бы жакшы эле болмок, азыр элдин баары эле кыйналып атат болуш керек. Такси вообще кымбат болуп атат. 15 сомго көтөрүлсө это жакшы эле. Оплатаны көтөрүш үчүн айлыкты көтөрүш керек да. Азыр деген көп жерлерде айлык мурунку эле боюнча чындыгында. И анан могу 35-чи автобус эмне үчүн государственный эмес, эмне үчүн жанагы карточка менен колдоно албайбыз? Ошо мен вопрос болуп атат да. И анан могу мэриядагылар эмне үчүн сразу решение чыгарып беришпейт, азыр көтөргөнгө болбойт депчи? Элдин көбүнчөсү эле кыйналып атат да, бир эле маршрутник эмес да. Я пенсионер уже 40 лет, так что я ничего нигде не плачу и не езжу. Сел, поехал. Ты знаешь, это не самый главный вопрос. Кымбаттадыбы или кымбаттаган жокпу. Самый главный вопрос, как правильно это все делать один раз и надолго. В советское время было 3 копейки, а теперь бог его знает канча. Маршруткаларды 15 сомго көтөрүш керек деген көйгөй болуп атат. Бул мен жеке оюм боюнча туура эмес деп ойлойм да, 15 сомго көтөргөн. Себеби азыр деген канчалаган элдер кыйналып турат. Ошого сразу эле 15 сомго көтөрбөй, биринчи 12 сомдон көтөргөнүбүз туура деп ойлойм да. Бул жерде деген эң дагы бир туура эмес кылып атканы водительдердин. Элдер кыйналып аткан учурда ушундай кыйналып атат, аябайчы. Кандай деген оорлар жугуп атат деп аткан маал. Ошондо азыр автобустарды көрүп атабыз, тыгым эмичи, элдер батпайт автобустун ичине. Аябай ысыкта ушинтип чыкпай койгону аябай мындай өкүнүчтүү болуп атат да. Анан экинчиси мынау январь айында дагы бир болгон, аябай суук маал болчу. Ошондо дагы бир чыкпай коюп, ошондо дагы элдер бир кыйналды эле да. Эми ошол жагы таптакыр туура эмес. Келиңиздер, андан көрөк биз деген кандай болгондо да мусулман адамбыз, мусулман болгондон бири бирибизге жардам көрсөтүшүбүз керек, достугубузду билгизиш керек бири бирибизге, жомарттыгыбызды көрсөтүшүбүз керек, берешен экенибизди көрсөтүшүбүз керек. Ушундай биз жакшы жактарыбызды көрсөтүшүбүз керек да бул жердечи. Эми көйгөйлөр жаралып атат, маршрут каттабаса кыйын эле экен. Анан эми 15 сомго көтөрүлгөн күндө элдин же пенсиясын көтөрбөсө, же айлык көтөрүлбөсө, анан кандай себептен элдин чөнтөгү деле чука да, анан кантип көтөрсө болот дейм да мамлекет. Андан көрө автобус, троллейбус жүргүзүп койсо ошол оңдо бизгечи. Маршруттун деле эч бизге пайдасы деле жок. Эки күндөн бери сиз эме менен каттап атасыз? Троллейбус? Троллейбус, автобус менен каттап атам. Маршрут жок. Мен 15 сомго жакшы эле карайм го, эми азыр бензин деген кымбат, баардыгы эле кымбат болуп атпайбы азыр? Өзүңүздөр көргөндөй троллейбустарда дагы, автобустарда дагы эч кандай места калбай калгандыгын көрүп атабыз. Кечки саат баардыгы жумуштан чыккан учурбу азыр? Места жок.
Маршрутка боюнча? Брекс. Жакшы болуп тур. Воздух чище стал. Тоже, ну повышение вот этого сильное большое не каждому может же, правильно? У кого-то маленькие зарплаты, я говорю. 10 сом, ну 12 сом сейчас могут они сделать, самое такое вот реальное. В любом случае, я вот знаю, у меня братишка тоже на маршрутке работает. Ну говорят, что там, им не хватает, это повышает. В любом случае, у них прибыль есть. Это только те, кто в аренде. У них вот плохо, да, это понятно, кто в аренде. А кто своя на своей машине, у них все нормально. Маршруткада кымбаттаган тууралыгы дейм 15 сом эмне дегенде баардыгы кымбаттап атат да. А ошо жараша эле эл да кыйналып атат, азыр кымбатчылык болуп атпайбы, балдар өсүп атат да. Билбейм, мамлекет дагы караштырып көрөт да, баардыгын ордуна коет го деген оюм бар. Кудайга шүгүр кылам, акырындык менен жакшы болуп келатат го. Азыркы бирок маршрутканы чыкпай калганы баарыбызга эле залакас тийип атат, мына жумуштар бүтпөй атат. Биз жерге барайын десең такси жалдашка туура келет экен. Айла жок, 100 сом берип, 150 сом берип барып атабыз эми. Кайсы фирмада канча неме бар, канча акча түшөт? Бул жерде жөн эле левыйдагы акчалар жүрүп атат да, например, маршрутниктердечи. Аны эмне үчүн көрсөтпөйт? Булар акырын тихаря 1-200 чейин фирмалар бар. Бир киши деле. А калган кишилер эмне кылып жашайт аны? Урматтуу көрүүчүлөр, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, айрым шаар тургундары маршруткага болгон баа 15 сомго көтөрүлүшү керек десе, айрымдары көтөрүлбөш керек, эл көтөрө албайт деп атат. Бирок көпчүлүгү ошо көтөрүлсө дагы маршруттук таксилер шаарга, каттамдарга чыгыш керек экендигин айтышты. Аларды түшүнгөндөр дагы жок эмес болду. Бензин көтөрүлүп аткандыгы боюнча майлар жана ошондой эле автоунаанын тетиктери көтөрүлүп аткандыгын туура түшүнүү менен кабыл алып 15 сомду көтөрүлө тургандыгын билдиришти. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди биздин каналдын астына калтырып койсоңуздар болот.